Ош шаарында 17-нчи июлдан 19-нчи июлга чейин Түштүк Кореялык врачтар калкка медициналык бекер жардам көрсөтүүдө. 3 күндүк акцияны Түштүк Кореянын Тегу шаарынын медицина кызматкерлери өткөрөт. Бүгүнкү биздин иш-чара бул Саламат сактоо министрлигинин макулдугу менен ошондой эле Тышкы иштер министрлигинин анан биздин депутатыбыз Искендер Исмаилович Матраев аркылуу Ош шаарынын мэриясынын макулдугу менен болду. Бул себеби бул Южный Кореянын Дегу деген шаары бар экен, ошол менен өз ара кызматташтык боюнча булар атайы благотворительный акция кылып 3 күн бесплатный прием баягы обследование кылганы келишти. Тегу Түштүк Кореянын 3 чоң шаарынын бири, медицина борбору. Учурда өлкөнүн медицина тармагы өнүгүүнүн жолунда. Бул шаарда медициналык тейлөө эң жогорку баскычта десек болот. Тегу шаар башчылыгы демилгелеген программа боюнча медицина тармагы алдыңкы орунга чыккан. Корей медицинасын бир эле өлкөнүн ичинде эмес, чет өлкөгө жайылтуу, тажрыйба алмашууда негизги максаттардын бири. Өнүгүүнү корейлер ички жана сырткы багытка бөлүшүп, бизге келген делегацияда сырткы багыттагы программа менен иштеп жатышат. Түштүк Кореяда чыгыш медицинасы да, батыш медицинасы да жогорку деңгээлде өнүгүүдө. Бул багытта атайын MediCity деп аталган борбор түзүлгөн. MediCity корейлердин өздөрүнүн улуттук медицинасын жана чыгыш медицинасын дүйнөгө таанытуу боюнча түзүлгөн атайын борбор. Ош шаарына келген делегацияда ушул медицина борборунун кызматкерлери. Биздин борбордон Ош жана Карасу шаарларына 61 адам келди. Алардын 52 врачтар, калганы алардын жардамчылары. Түштүк Кореялык Тегу шаарынын жетекчилиги медицина тармагы иш алып барган 5 уюмду бириктирген. Алардын жыйынында кайсы эле өлкөгө барып медициналык жардам көрсөтүү маселеси чечилет. Кошумча каражат шаар мэриясынын бюджетинен да бөлүнөт. Тегу шаарынын медициналык туризмди өнүктүрүү институтунун башкы директору Ча Сун До мырзанын айтымында чет өлкөгө чыгууда бир топ максаттар алдыга коюлган. Башка мамлекетке чыгып, ал жердин элин көрүп, андан ары да байланышты бекемдөөгө жол ачабыз. Бул деген сиздердин медициналык кызматкерлердин билимин, тажрыйбасын Түштүк Кореяга барып жогорулатуу, же болбосо бул жерде дарылоого мүмкүн болбой, операциясы оор болгон же дарылоосу финансылык көп каражат талап кылган, бирок мүмкүнчүлүгү чектелүү бейтаптарды да Кореяга жөнөтүп, ошол жактан толук дарылоого мүмкүнчүлүк жаратуу. Чыгыш медицинасы батыштын салттуу медицинасынан бир топ айырмаланат. Корейлер эки багыттын тең өнүгүүсүн бирдей алып бара жатышат. Шаарыбыздан келген бейтаптардын да чыгыш медицинасына кызыгуусу чоң. Шаар тургуну Асан Исманов бир топ күндөн бери моюн оорусунан кыйналып жүргөн. Азыр бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, чыгыш медицинасынын жардамында ал илдетин дарылатууда. Сурашты, ошол кайсыл жериң ооруп атат деп, ушундай моюнум ооруп атат дедим, путум ооруду, лечение алдым деп айттым. Анан ошого карата азыр ийне сайы эмесин эметип атат. Кичине моюнду эме кылгандан кийин моюнум бурулуп калды, бул жака бурулбай атты эле. Кичине бурулуп калды. Азыр жана банка коюп ийне сайды, ошодон кийин кичине бурулуп калды бул жака. 3 күн аралыгында албетте чоң иштер жасалбайт. Бирок бул алдыда болуучу чоң иштердин башталышы десек туура болчудай. Кореялык делегациянын курамына келген врачтар эртең дагы нейрохирургия, терапия, хирургия, гинекология, офтальмология, радиология, дерматология, неврология, педиатрия жана стоматология боюнча кабыл алууну жүргүзүшөт. Алымбек Апызаков, Шухратбек Базарбаев, Ош Прим жаңылыктары.